Ассаламу алейкум достор, жалпы спорт күйөрмандары. Кыргыз спортундагы жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Видео жакса көргөн соң сөзсүз лайк басып, алдына пикирлерди калтыралы. Жакында эле эсиңиздерде болсо, биздин Марсель Нурланбек уулу аттуу мушкерибиз Казакстандын Найза ММА уюмунда мушташы керек эле. Бирок Анвар аттуу атаандашы Марсель жайгашкан мейманкананын номерине келип, атайын шоу үчүн уюштурулган пикир келишпестик болуп, анын артынан эки мушкер мушташып кеткени тараган. Мына ушул окуя катталган соң Найза уюмунун президенти Нурбек Карабала эки спортчуну беттешке чыгуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратып, гонорарларын да төлөбөй турганын айткан. Сюрприз! Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу, көбүрөөк көрүү, көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Анын уюмунда мушкерлер бир гана октагон ичинде мушташат деген жүйөнү келтирген. Мына ушундай күлкүлүү себепти келтирип, кыргыз мушкерине келишимде көрсөтүлгөн акчасын бербей койгон. Атаандашы милиция тарабынан кармалганы да айтылган эле. Бүгүн Марсель ал каршылашы чыкканын жана бул беттешти уюштуруу сунушу менен көп лигалар кайрылып жатканын айтты. Анда өзүнөн угуп көрөлү. Всем ассаламу алейкум. Анварбек деген бала бар эле, мен менен ызылдашып жүргөн. Ошол чыгыптыр. Канчасында 10-ундагы чыгыптыр. Эми ушунча ызылдаштык, ушунча ызы чуу болду. Эми бойду дагы өткөзүп коелу эми. Резонанс болду ушунча. Уже лигалар прилагать этип атат. Так что Анварбек эми ушунча хайпты кылдың, эми до конца чыгалы эми. Чисто клетканын ичинде, чисто көрсөтөлү. Кто лучше, кого есть что-то способен. Так что я жду в следующем месяце. Хороший чек и бой. Я тебе настоящий покажу, настоящий ММА, настоящий грэпплинг. Так что ждите, зрители. Мы покажем шоу, мы покажем бой. Иншалла. Грек-рим күрөш боюнча Азия чемпиону, Азия оюндарынын коло медалынын ээси Өзүр Жусупбеков чыныгы күрөш күйөрмандарын кубантты. Чыныгы дегеним ага буга чейинки ийгиликсиз күрөштөрүнөн соң өтө жаман сөздөр менен басынтуучу комментарийлерди жазып жаткан эркулдардын оозу жабылды дегеним. Спортчубуз Бишкекте өткөн Олимпиадага тандап алуу мелдешинде ийгиликсиз болуп калган. Андан кийин көбү балбаныбызды пенсияга узатышкан эле. Намыстанып барып Түркиядагы дүйнөлүк тандоо мелдешинде Өзүр хейтерлеринин оозун жапты. Бул жыйынтыкка спортчунун чыныгы күйөрмандары сүйүнүп жаткан маалы. Өзүр алгач бул турнирде квалификациялык кармашта болгариялык спортчуну 3-1 эсебинде жеңип алды. Андан соң Европа чемпионатынын күмүш медалынын ээси мыкты балбан Арви Савалайна менен чыгып 2-0 минималдык эсеп менен жеңилип калды. Бактыга жараша каршылашы финалга чыгып кетип, Өзүрдө көңүл жубатуучу беттешке чыгууга жол ачылган. Анда ал хорватиялык спортчуну 12-3 эсебинде утуп, 3-орунга күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алды. Коло медаль үчүн беттеште жапониялык балбан Юрий Наказатону утуп, жолдомого күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алган. Ошентип өзүнүн бул турнирдеги 5-чи беттешинде немис балбанына каршы чыгып, 8-4 эсебинде артта калтырды. Чынын айтканда көпчүлүк ишенбей турган кезде өзүн колго алып, али Олимпиадада ат салыша аларын далилдеп койду. Балбаныбызга жалаң гана ийгиликтерди каалайбыз. Ошондой эле эркин күрөш боюнча 125 кг салмакта күрөшүп келген легионер балбаныбыз Ая Лазарев көпчүлүктүн кубанычына дагы бир лицензияны алып келди. Ал өз салмагында 3 атаандашын жеңип, ишенимдүү финалга чыга алды. Финалга чыккандар өзүңүздөр билгендей автоматтык түрдө лицензия алмак. Балбандарыбызды тандоо мелдешин ийгиликтүү жыйынтыктап алышы менен куттуктайбыз. Ал эми ийгиликке жетпей калгандар сөзсүз аракетин уланта беришмекчи. Спортчуларыбызды колдоп пикир калтырып коелу.